Подарю вам ландыши, ландыши. Загадываем. Катуу кол чабабыз, катуу, катуу. Жакшы көрөбүз. Сен кыргыз элинин жүрөгүндө өзүңдүн Гүланда деген атыңды алтын тамга менен жазган кыздардын катарын толуктайсың. Сендей мыкты, күжүрмөн, иштарман, аракетчил, мээримдүү эне, сүйүктүү кыз, биз сени менен аябай сыймыктанабыз. Ылайым 2026-жылы бизди аяштуу кылдык. Чоң рахмат. Рас. Так. Чоң рахмат. Кутмандуу күнүңүздөр менен бүгүнкү биздин Гүланда досубуздун жалпы коноктору, жалпыңыздарга жакшы маанай, жагымдуу кеч каалайбыз. Биздин досубузду сыйлап келген ар бир инсандын кадамыңыздарга ийгилик аркасынан ээрчип келген болсун. Анан, досум, чыгармачылык кечең кут болсун, чыгармачылыктын бийик бийик чокуларын багындыра бер. Аллахым эки дүйнөнүн бактылуулугун насип кылсын. Зоболоң бийик болсун, ден соолугуң чың болсун, кадырың улук болсун. Дайыма ошентип 18 жаштай кулпуруп, суп сулуу болуп жүрө бер. Биз сени жакшы көрөбүз. Сен кыргыз элинин жүрөгүндө өзүңдүн Гүланда деген атыңды алтын тамга менен жазган кыздардын катарын толуктайсың. Сендей мыкты, күжүрмөн, иштарман, аракетчил. Ушул азыр шакек берип коеюн деп чечип атамын. Ушул алтын шакекти менин атыман тагынып кой, досум, жакшылыктарга. Историяда биринчи жолу болуп атат. Керемет маркетинг менен бир жылдын ичинде үч автоунаа. Куттуу болсун баардыгыңыздар. Гүланда эже, кандайсыз? Сонун. Жалтылдайсыз го, я. Вы не забыли, что сегодня Гүланда эжебиздин концерти? Кандай кол чабуулар керек? Чоң рахмат, кол чабыңыздар. Гүланда эже, куттуктайбыз. Келиңиздер, эми сөз кезегинен мурда сизди бүгүнкү күндө мына ушундай кылып жаркыратып, тарбияны берип, чыгармачылыгыңызга чоң салымын кошуп, бала чактан бап эстеп өстүргөн, бейишин таманасында көтөрүп жүргөн ата энелерибизди сахна төрүбүзгө чакыралы. Гүланда эжекебиздин атакеси, апакеси Үсөнкул атакебизди, Кыма апакебизди кол чабуулар менен чакыралы.